Саламатсыздарбы, Нурес каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттарда жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Бүгүнкү жаңылыктардан кыскача. Президент отставкага кетүүсү тууралуу жарыя кылды. Өзбекстан Ысык-Көлдөгү пансионаттарды жеке башкарууга берүү сунушуна каршы чыкты. Diamond Princess кемесиндеги кыргызстандыктан коронавирус аныкталды. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк таанышып алыңыздар. Видеону аягына чейин көрүп, каналга катталып лайк басканды унутпаңыздар. 27 февралда парламентте 2020 жылдын жазгы талаа жана чарбачылык жумуштарды өткөрүүгө карата даярдыктын жүрүшү жөнүндө өкмөт маалымат берди. Жыйында депутат Камчыбек Жолдошбаев өкмөт мүчөлөрүнүн адамдардын иммунитетин көтөрүү үчүн кайсы өсүмдүктү сунуштай турганын сурады. Иммунитетти көтөрүү үчүн кайсы өсүмдүктү сунуштайсыздар? Бээнин сүтүнбү же багалаң козу жеш керекпи, деди Жолдошбаев. Анда айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин орун басары Жаныбек Кермалиев иммунитетти көтөрүү үчүн ат башынын балын жеш керектигин белгиледи. Сыдыман кайманаты менен коомчулукка белгилүү болгон Элмир Сыдыманов үй камагына чыкты. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, ал бүгүн 28 февралда чыкты. Сыдыман кайманаты менен белгилүү болгон блогер Элмир Сыдымановдун социалдык тармакта хейтерлер тууралуу айткан билдирүүсү коомчулуктун нааразычылыгын жараткан. 17 февраль күнү ал Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын экстремизм жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан 313-берененин расалык, этникалык, улуттук, диний жана аймактар аралык кастыкты козутуу негизинде кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. 18 февралда блогердин баш коргоо чарасы каралып, ал 2 айга камакка алынган. Жапониянын Йокогама портунда карантинге алынган Diamond Princess саякат кемесинде Кыргызстандын жараны коронавирус жугузуп алганы аныкталды. Бул тууралуу Бишкектеги маалымат жыйында Тышкы иштер министринин орун басары Нурлан Абдрахманов билдирди. Кыргызстандын жараны вирус жугузуп алганын 26 февралда тапшырган анализинин жыйынтыгы көрсөткөн. Абдрахманов кыргызстандык бейтап учурда Жапониядагы ооруканалардын биринде дарыланып жатканын жана абалы жакшы экенин кошумчалады. Кыргызстандын Жапониядагы элчилиги Кыргызстандын жараны менен байланышып утур кабар алып жатат. Жапониянын жээгине келген Diamond Princess саякат кемеси 3 февралдан тартып вирустун айынан карантинге алынган. Кемеде 3000ден ашык киши бар, алардын ичинен 400дөн көбүнө коронавирус жукканы аныкталган болчу. Кыргыз өкмөтүнүн Ысык-Көлдөгү Өзбекстан ээлик кылып келген пансионаттарды жеке башкарууга берүү тууралуу сунушуна коңшу өлкө каршы чыкты. Бишкек менен Ташкенттин ортосунда талашка түшкөн Ысык-Көлдүн жээгинде 4 пансионат тууралуу кезектеги талкуу Кыргызстандын бул жайларды жеке башкаруу боюнча сунушунан соң жаралды. Сунушка ылайык Алтын кум, Рухат жана Диларом пансионаттары жеке колго берилгени менен мамлекеттин мүлкү ойдон кала берет. Мындай план пансионаттардын имараттарынын эскилиги жеткени жана аны өнүктүрүү зарылдыгы менен түшүндүрүлгөн. Бул маалымат ачыкка чыккан соң 2016 жылга чейин аталган эс алуу жайларына ээлик кылып келген Өзбекстандын мамлекеттик ишканалары нааразы болуп чыкканы белгилүү болду. Коңшу өлкө бул мүлктөр боюнча эл аралык сотко арыз жолдонгонун жана ал боюнча акыркы чечим чыга электигин эске салган. Өзбекстандын мындай каршылыгын Кыргызстандын мамлекеттик органдары негизсиз деп эсептешет. Бул мүлктөр биздин мамлекетке караштуу. Өзбекстан иштетип жүргөндө деле алардын мамлекеттик деп саналчу эмес, жеке менчик катары каралчу деп түшүндүрдү учурда пансионаттарга ээлик кылган Мамлекеттик мүлк фондунун төрага орун басары Токтогул Туманов. Ысык-Көлдүн жээгинде жайгашкан Өзбекстан иштетип келген 4 пансионат жалпысынан 80 гектар жери менен 2016 жылы 4 апрелде ошол кезде премьер-министр Темир Сариевдин буйругуна ылайык Кыргызстанга өткөрүлгөн. Ал учурда Кыргыз өкмөтү менчик укугун жөнгө салуу боюнча эки тараптуу келишимге жана Жогорку Кеңештин СССР учурунда курулган КМШ өлкөлөрүнүн ээлигиндеги эс алуу жайларын Кыргызстандын ээлигине алуу тууралуу токтомго таянуу менен чечим чыгарган. Өзбек тарап өз кезегинде мындай чечимге макул эмес экенин билдирген. Бул ак жаңы орду. Каракол шаардык кеңешинин депутаты Табылга партиясынын мүчөсү Азамат Айтбаев кесиптешик КСДПнын мүчөсү Тууганбек Чолпунбаевга каршы УКМКнын Ысык-Көл облустук башкармалыгына арыз жазды. Аталган мекеме арыз бирдиктүү реестрге катталганын 26 февралда билдирди. Азамат Айтбаевдин айтканына караганда 25 февралда аны депутат Тууганбек Чолпунбаев сабап салган.
Шаардык кеңештин сессиясында Каракол шаар мэринин былтыркы иши тууралуу отчетун укканбыз. Аягында мен кесиптештеримди мэрдин отчетун жактырууга чакырып сөз сүйлөгөм. Мен 18 депутат колдоп, мэрдин отчету кабыл алынды. Ошол замат эле Чолпонбаев мени залдан чакырып чыгып, коңшу бөлмөгө алып кирип алып, шапалак менен кулак түпкө сокту. Эшикти жаап алып, дагы бир нече жолу бет башыма уруп, ичиме сокту. Ал мени мэрдин отчетун өткөрбөш керек эле, сен неге саботаж кылып жатасың деп соккулап жатты. Сабап туруп эле кайра жүрөшкө деп сыртка чыкканда кайра кучактап кечирим сурады, деди Азамат Айтбаев. Азамат Айтбаев таяк жеген күнү дароо соттук медициналык экспертизадан өтүп, УКМКнын облустук башкармалыгына арыз менен кайрылганын билдирди. Мындан мурда Ленин районунун Катраң айылдык кеңешинин төрагасы, Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча көйгөйлүү маселелерди өткөрүп жүргөн Сапарали Бөрүбаевдин үстүнөн бир депутат мени сабады деп арызданып каматып, кайра доом жок деп тосмо арыз жазган болчу. Бирок Бөрүбаевга карата башка жагдайлар боюнча кылмыш иши козголуп, азыр Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын СИЗОсунда жатат. Булак жаңы Ордо. БШК ушул жумада айтуу дин аалымы Кыргызстан мусулмандарынын мурдагы муфтии Чубак Ажы Жалилов менен анын көрмандарын күйдүргөн, ал эми душмандарын сүйдүргөн кабар таратты. Себеби эгер Чубак Ажы Жалилов шайлоого катышуу ниетин билдирип, Борбордук шайлоо комиссиясына кайрылса, ал өтүнүчү канааттандырылбайт. Эске салсак, буга чейин дин аалымы Чубак Ажы Жалилов ал парламенттик шайлоого катышып калыш ыктымалдыгын анында убакыт сааты келерин радиолордун биринин түз эфиринде билдирген болчу. Чубак Ажы Жалилов шайлоолорго катыша албайт, себеби ал диний ишмер болуп саналат деп айтылат маалыматта. Эгер Чубак Ажы Жалилов арыз менен кайрылса дагы Конституцияга ылайык анын каалоосу аткарылбайт. Борбордук шайлоо комиссиясы Конституциянын 7-беренесине таянууда. Ал жакта мындай деп жазылган: Кыргыз Республикасында эч бир дин мамлекеттик же милдеттүү дин катары кабыл алынышы мүмкүн эмес. Дин жана бардык расмдар мамлекеттен ажыратылган. Диний бирикмелердин жана дин кызматчыларынын мамлекеттик органдардын ишине кийлигишүүсүнө тыюу салынат. Айтор динден саясатка өтөм деген аалымдын жана анын артындагы фанаттарынын тилегин ташкапты. Канткени менен Кыргызстан светтик мамлекет болгон соң Чубак Ажы же ага окшогон артынан миңдеген динчилерди ээрчиткен аалымдардын депутат болом деп саясатка кадам коюшу опурталдуу жана Кудайга деле эмес, Конституцияга деле каршы келет турбайбы? Молдокелерге агуу эмес, мечитке барган гана жарышат. Мындай мисалды кошуна эле 10 жылдык жарандык согушту баштан өткөргөн Тажикстандагы Ислам кайра жаралуу партиясын түзүп, Абдулло Нурини башына селдедей оронуп алып, ислам мамлекетин курууну көздөгөн чет элдик күчтөрдүн мисалынан билсек болот. Булак жаңы Ордо. Атамбаев тарабынан 2016-жылы 16 декабрда жалпы элдик референдум аркылуу өткөрүлгөн Конституция боюнча өкмөт башчысына көбүрөөк полномочия берилген. Башкысы парламенттик мамлекеттин өкмөт башчысы катары фракция лидери менен биригип аткаруу бийлигин өзү дайындайт. Аткаруу бийлигин премьер дайындаган соң мамлекетте эмне иштер аткарылып жатат, премьер жооп бериши керек. 2018-жылдын апрель айында же мындан 2 жыл мурун өкмөт башына келип, Абылгазиев элдин көзүнө көрүнөрлүк эмне чоң иш жасады. Ал өкмөт башына келген өзүнүн жакындарын мартабалуу, капчыктуу кызматка тарткандан башка эл үчүн кылдай деле жакшы нерсе кыла элек. 2019-жылы апрелде өкмөт тарабынан уран боюнча жүргүзүлүп жаткан маскарачылык иштеринин бети ачылып, коомчулук тарабынан уранга каршы пикирлер агылып жатканда Осмонбетов сыяктуу экологияга жооп бере турган жетекчилер уран казылып жаткан жердин пайдалуулугун жөнү жок деп далилдеп, элге уят болгону бар. Президент Сооронбай Жээнбеков: "Менин программам кагазда эмес, менин программам жүрөктө жана башымда. Айт десеңиздер, кандай көйгөй болсо, кандай чечиш керек экенин айтып берем" деген. Коомчулуктун учкайына тарап турган уран маселесине чекит койгон. 2 жылдык өкмөт башчылык милдетин аткарып жатып, президенттик администрация тарабынан жасалып жаткан жакшы иштерди өзүн ыйгарып алгандан башка мыкты иш жасай алган жок. Алсак 2019-жылдын апрелинде парламент аркылуу жалпы элге кайрылып, президент күзүндө мугалимдердин эмгек акысы көтөрүлөөрүн айткан. Күзүндө мугалимдердин айлыгы көтөрүлдү, бирок кээ бир категория разираттар кыскартылды. Мугалимдер айлыгынын көтөрүүнүн эгедери Абылгазиев болуп алды. Абылгазиевди мыйзам боюнча өкмөт башчысынан кетире турган компетенттүү орган бул мыйзам чыгаруучу бийлик парламент. Парламентте тиешелүү добуш топтолуп, бул маселе көтөрүлө турган болсо тез эле чечилип калышы ыктымал. Арийне ашуудан ат алмаштырбайт. Парламенттик шайлоого да саналуу айлар калды. Парламенттик шайлоодон соң башка жаңы өкмөт шайланып келип, мамлекетти өзгөртүү үчүн камын көрө баштар. Абылгазиевдин иштей албай тарпы чыгып калган өкмөттү алмаштырууга азыр парламенттик шайлоого камына баштаган депутаттардын духу жетпейт го. Азизбек Келдибеков, Назар Ньюс, KG. Үй камагынан толук чыкпаган, сот тарабынан актала эле Көмүрбек Текебаев өкмөттүн ишин, Кыргызстандын экономикалык абалын сындаганда адатка айландырып алды.
Чындыгында Текебаев өзү экономиканы билбейт, ага чындап кызыккан адам эмес. Ал 30 жылдан бери учурдун конъюнктурасына, өзүнүн кызыкчылыгына жараша баш мыйзамды ары бери кайчылоо менен гана алектенип келаткан саясатчы. Эгерде экономиканы билсе, түшүнсө, абалчада Кыргызстан социалдык экономикалык жактан кургуйга кулап баратат дегендей сөздөрдү айтмак эмес. Анткени акыркы 2 жылда жетишкендерге Кыргызстан көз карандысыздыктан бери ээ боло алган эмес. Бир мисал, республикабыз 1992 жылдан 2017 жылга чейин же чейрек кылымдын ичинде жалпы көлөмү 20 миллиардтын тегерегинде инвестиция алса, өткөн жылдын ичинде жалпы суммасы 16 миллиард долларга барабар инвестициялык келишимдерге кол койду. 2019 жылы өлкөнүн ички дүң жыйымынын көлөмү 590 миллиард сомго жетип, өсүш 4,5% түздү. Акыркы 2 жылдан бери экспорт көбөйүп, импорт азаюуда. Алсак 2019 жылы импорт 6,6% азайды, экспорт 9,4% өстү. Соода балансынын терс сальдосу 465 миллион долларга кыскарды. Өлкөнүн алтын валюталык кору 2019 жылдын акырына карата 2 миллиард 424,1 миллион долларга жетип, мурдагы жылга салыштырганда 268,6 миллион долларга көбөйдү. Өмүрбек Чиркешевич айтып жаткандай, түз инвестициялар азайып, капиталдын сыртка агымы көбөйгөн жок. Тескерисинче, өткөн жылдын 9 айында Кыргызстанга 576,8 миллион долларлык түз инвестиция келип, мурдагы жылга салыштырганда 67% өстү. Алар негизинен геологиялык чалгымдоого, кайра иштетүү өнөр жайына, энергетикага, айыл чарбасына жумшалды. Ал эми мыйзамсыз берилген лицензияларга келе турган болсок, алардын көбү Өмүрбек Текебаев убактылуу өкмөттүн төрайымынын орун басары. Парламенттеги коалициянын Ата Мекен фракциясынын лидери болуп турганда берилгендигин тергеп-тескөө иштеринде эбак аныкталган. Эмне үчүн ал убакта оңду солду таркатылган лицензиялар жөнүндө эстебей, эми өз күнөөсүн башкаларга төөгөп жатат. Текебаев жетектеген партиянын жетекчилеринин мародершага катыштыгы бар болуп, бир нечеси соттолгондугу, өзү коррупциянын криминалдык кландык башкаруунун ана башчысы Ашанын союлуна айланып, өкмөттөрдү талкалап кетиргич болуп, ал үчүн өз тарапташтарын эң жогорку кызматтарга дайындатып келгени жалганбы? Алардын баары соттолуштуу же сурактарда жүрүшөт. Партизмелик шайлоону саясий сойкулукка, коррупциялык баюу жолун айландыргандардын арасында Текебаевдин да бар экендиги жашыруун сыр дейсизби? Партиясында бир күн болбогондорду партизмесинин эң алдыңкы орундарына киргизип, депутат кылып, акчасы аз болгондугу үчүн өзүнө тоодо жакшылык кылган Шыкмаматовду айдаганычы. Азыр коомубузда кандай саясий кемчиликтер болсо, алардын көбү Текебаевчилерден мураска калгандар. Эл аны жакшы билет. Ошондуктан алдагы парламенттик шайлоодо абалы эң чадак болуп турат. Адамдык каржылык ресурстар жетишпегенден улам Ата Мекен шайлоого катыша албай калышы да, катышса да 3% чектен өйдө чыга албай калышы да ыктымал. Ал үчүн Өмүрбек Чиркешевич бет тырмаарлык кылып, башкаларды эмес, өзүн гана айыпташ керек. 30 жылдык саясий оргу баргылык акырында аны ушундай абалга алып келди. Булак майдан кейжи. Дастан Исламович өткөндө президенттин мамлекет туңгуюкка келди деген сөзүн талкууладык эле. Бул сапар ошол туңгуюк кандай болуп келгенин, андан чугунун жолу тууралуу кеп козгойлу. Нечен миң окумуштуу илимпоз, илим докторлор, академиктер наам даражалуу манас орденин алгандар. Эл баатырларыбыз, эл акын, эл жазуучуларыбыз бар. Алар туңгуюкка баратканыбызды билбей, байкабай калды, унчукпаганына караганда. Баары болбосо да көбү көрүп, билип түшүнүп эле турду. Бирок унчукушкан жок, же өзү таза эмес, куйругунда калбыры бар, же бийлик кызматында иштеген балдары, кыз келиндери, урук туугандарына залакасы теттешти, же саясат ыплас жолу ойло коеюн деп кайдыгер карап коюшту. Чындыгында улут жана келечек алдында чыккынчылыкка тете мамиле болду. Ушундай мамиленин кесепетинен далай мамлекеттер кыйрап, улуттар жок болуп, тарыхта изи да, аты да калбай калбадыбы? Акыркы 9 жылда таразалап талдасак, кайсы каталардын кесепетинен улам туңгуюкка жакында отурдук. Эң алды мамлекетибиздин конституциялык негиздери атайын талкалана баштады. Элге далай кыянат иштери атайын жасалып отурду. Биринчи конституциянын 2-беренесинде Жогорку Кеңештин депутаты тикелей шайланат деп жазылган. Иш жүзүндө шайлоочулар партиянын атына добуш беришти. Баш мыйзам боюнча шайлоо бюллетенинде депутаттыкка талапкерлердин аты жөнү көрсөтүлүш керек эле. Депутат мандатын элден, элдин добушунун негизинде албай, саясий партиянын лидерлерине берген акчага жараша алып, ага көз каранды болуп, анын сөзүнөн чыга албай, элдин таламын талаша албай калып жатпайбы?
Анда жогорку кеңештин 5 жана 6 чакырылышында курамы легитимдүү эмес болуп калабы. Кыргызстан укуктук мамлекет, мыйзамдын үстөмдүгү кепилденген деп жарыялангандан кийин жогорку кеңештин 5 жана 6 курамы Конституциянын 2-беренесин одоно бузуу менен шайланганын бүт эл билип турса, ал легитимдүү болобу же болбойбу, анын үстүнө эл аралык демократия эрежелерине ылайык депутаттарды тизменин негизинде шайлаганга тыюу салынат. Анткени шайлоочу тизмедеги адамдардын баарын таануу мүмкүн эмес жана баарына бирдей добушун бергени тандоо мүмкүнчүлүгүнөн ажыратылганы болуп бааланат. Тандоо болбогон соң шайлоо да болгон эмес деп эл аралык эреже боюнча каралат. Акча берип депутат болгондор эң алды берген акчасын кайтарып алууну көздөп жана партия лидерлеринин буйругунан чыга албай калат деген сөздүн негизи бар экен да. Туура мунун баарын жакшы билип ишке ашырган Атамбаев ошол үчүн чимкирик парламент деп чындыкты айтты. Ошондо Кыргызстанда парламенттик башкаруу эмес эле чимкирик башкаруу орнотулган болуп калабы. Ошол үчүн эл арасында жогорку кеңеште акционердик коом, базаркомдордун парламент жана башка терс баалар айтылып жазылып келбедиби? Бурмалабай түз айтканда 5 жана 6 чакырылыштын курамы саясий шылуундар эл үчүн күйбөгөн, денеге кереги жок чимкирик парламент болгон үчүн өлкөбүз туңгуюкка келди да. Мамлекеттин конституциялык негиздеринин дагы кайсылары бузулган? Конституциянын 4-беренесинде мамлекеттик жана партиялык институттардын кошулушуна тыюу салынат деп турат. Иш жүзүндө жогорку кеңешке өткөн саясий партиялар бардык кызматтарды министр, губернатор, аким жана башка устукан тараткандай бөлүп алышып, мыйзамсыз квота деген түшүнүк менен кызматтарда акчага сатып, кадр саясатын ош базарына айлантып, коррупцияны кеңири жайылтпадыбы? Конституциянын 5, 7, 16, 38, 52, 74 беренелерде одоно бузулган үчүн Атамбаев бийликти узурпациялады. Кыргызстан ислам дини аркылуу өнүгөт, кыргыз улуту паспортто көрсөтүлбөйт. Бир да саясий партияга мүчө болгусу келбеген Кыргызстан элинин 95% өлкө башкаруудан, депутат болуудан, жетекчи кызматка дайындоо укугунан ажыратылат деген саясатты прокуратура, УКМК, милиция, сот органдарын сойлууга айлантып, 17 күнөөсүз саясатчыларды 145 жылга түрмөгө кесип, талаас эли эл эмес, нарындыктар, малсыңар, көлдүктөр, катынсыңар, аялдар күйөөлөрүнө төшөктө эмне кылыш керек деген ыплас, адам уккусуз сөздөрдү айтып, дүйнө жүзүнө Кыргызды уят кылбадыбы? Атамбаев жана ал таянган жогорку кеңештеги СДПКдан шайланган депутаттарга мамлекеттин конституциялык негиздерине каршы кылган кыянатчылык үчүн кылмыш иши козголушу керек турбайбы? Эгерде баш прокурорду элдик курултай бекитип жана аны кызматтан элдик курултай гана алган болсо, өлкөбүз туңгуюкка учурабайт эле. 2012-2013 жылдары эле конституцияны тебелеп бузгандарга кылмыш иштери козголуп, сот жоона тартылат эле. Серепчилер убактылуу өкмөт да конституцияны каалагандай бузуп келгенин айтып да жазып да чарчашты окшо. Бул дагы чын. 2010 жылы Кыргызстанда өзгөчө абал жарыяланган шартта конституция референдум өткөрүүгө жол бербейт деген талабын одоно узуп, жаңы баш мыйзамдын долбоорун элдин талкуусуна койбой туруп, колдоп бербесеңер түштүктөгү жаңжал тынчыбайт деп опузалап коркутуп, жаңы баш мыйзамды кабыл алды кылбадыбы убактылуу өкмөт? Жогорку кеңештин 5 чакырылышында 5% босоодон өткөн саясий партиялар баары биригип, шайлоочулардын араң 36% добушун алган. Демек алар эл атынан мыйзамдарды кабыл алганга укуку жок болчу. 50%дан өйдө добуш алганда гана андай укукка ээ болмок эле. Атамбаевдин президент катары шайлоо учурунда добуш берилген күнү үгүт иштерине мыйзам уруксаат бербегенине түкүрүп, Отунбаева ачык эле элге кайрылып, Бакиевдин адамдарына түштүктөн чыккан талапкерлерге добуш бербегиле деп үгүттөгөнүн бүтүн кыргыз эли укпадыбы? Мамлекет туңгуюкка келгенде убактылуу өкмөттүн салымы чоң деген пикирлерди айтылып жатат. Буга негиз барбы? Убактылуу өкмөт баш мыйзамда жок түзгөн байкоочу кеңештери эл баа бергендей чайкоочу кеңешке айланды. Сот реформасы соттор менен чырмалышкан прокурорлорго алып келди. Мунун баары алдын ала күтүлгөн болчу. Анткени убактылуу өкмөттүн бир да мүчөсү област эмес, районду да жетектеп көрбөгөн таза кандуу саясатчылар эле. Бакиевке оппозиция болгон убактылуу өкмөт мүчөлөрү Атамбаев түзгөн уюшулган мамлекеттик коррупциялык кылмыштуу мафиялык топ өлкө экономикасын, кадр саясатын быт-жыт кылып талкалаганын көрүп туруп, талкан сууну алгансып ооз ачпай койбодубу? Убактылуу өкмөттүн төрайымы элет кыргыздардын мырка деп айтканы көп нерседен кабар бербейби? Көчмөн кыргыз шаар кыштакта жашабаса деле улуу цивилизация жараткан. Атактуу манасчылар, акындар, комузчулар, ырчы оончулар, баатырлар, көсөм акылман ойчулдар баары элеттен чыккан. Демек, элеттиктер мырка дегени кыргыз улуту мырка дегендей эле болду. Мындай түшүнүк менен кыргызга жакшылык кылмак беле. Шахматтын иштерин шылтоо кылып, өмүрү буга чейин Кыргызстанга келбеген Калмыкиянын президенти Отунбаевага 3 жолу келип жолукканда бекер эмес дегендер болдуго. Үмөт Молдонун санжырасында саарунун ичиндеги бош моюн кыргызга жээн деп таамай жазылып турбайбы?
Желке тон болбойт, жээн эл болбойт деген макал илгертен бери айтылып келатпайбы? Бишкек ЖЭБ тарых музей, ипподром, дача суу, Тоо кен тармагында коррупция, жер үй, кумтөр, бажыдагы кылыктар баары биригип Кыргыз мамлекетине 3-4 миллиард доллар зыян алып келгенин серепчилер баалап жатышпайбы? Москвада басмадан чыккан Тен Атамбаева Нат Кыргызия деген кететте бул зыяндын көлөмү 5-6 миллиард доллар деп жазылыптыр. Темирлан Токтоболотов: кийинки маек туңгуюктан кантип чыгып кете алабыз? Шайлоо кандай өтөт? Соттордун өзүн билемдиги качан токтойт? Эл да канча кыйналат? Коррупцияга эч кимдин ал жетпей калды деген суроолордун тегерегинде сөз болот. Булак жаңы Ордо. Украинанын президенти Владимир Зеленский кан төгүүлөрдү токтотуу үчүн каалаган учурда президенттик кызмат ордун таштап отставкага кетүүгө даяр экенин жарыялады. Бул тууралуу украиналык маалымат булактар билдирүүдө. Ошондой эле ал массалык нааразычылык акцияларынан коркпоорун да кошумчалады. Каалаган убакта, каалаган секундта эгер чын эле коом менин командамдын иштөөсүн, менин президент болушумду каалабаса, карагыла кан төгүлбөйт дейт Украинанын президенти. Булак Назар Ньюс, Кейжи.